Байке, Айсууну Айдай суу кыз дешет. Айдай суу кызды Айсуу дешет. Айсуудан да суубу же Айсуу Айдан да суубу? Мен кыргыздын кызымын, жашоонун билген жомогун. Жылдыз кыргыз кеңдиктеш, эгиздеп теңир ат койгон. Кээде талант адамдын үнүнөн эле байкалат. Ал эми кээде көзүндөгү жалындан. Бүгүн биз таанышкан 4-класстын окуучусу Агдана дал ушундай өзгөчө кыздардын бири. Жаш болсо да сахнада өзүн эркин алып жүргөнү, жаңылмачтарды так тамсилдерди образга кирип жеткиргени көргөн адамды суктандырбай койбойт. Жайды жайлай ырдады, инилик жаны тынбады. Кыл чайып көзү сагыча, кыштын келип турганы. Анда жашыл чөп баскан таланы, түнөк көп, түркүн тамагы. Азыр инеликтин ырдоого келбей калды алы, жылып кумурскага барды. Курбум кумурска, өзүң мени жакшылап, жазга чейин жакшы бак, деди инелик. Анда кумурска: укмушко сөзүң, сен деги жайында иштедиң беле өзүң? Ой, курбум кумурска, кол тийбежи жумушка, жайды жайлай ырдадым, жыргадым, бийледим. Жайды жайлай ырдасаң, анда кышта кылчылдап бийле, деп кумурска эшигин жаап алды. Агдананын ар бир сөзүндө ишеним, ар бир кыймылында чыгармачылыкка болгон сүйүү байкалат. Ал жөн гана ырдап же сүйлөп жаткан жок. Ал өзүнүн ички дүйнөсүн ачып берип жатат. Бир жолу Түшүн агай мени карап: "Алтынай, жашың канчада?" деп сурады. Ой, мунун жашын сурап эмне кыласың? Буга ошон томаяк жетимдерден көрө ата-энелүүлөрдү окутуп алчы. Алтынай менен ишиң болбосун, деп жеңим ал бууттанып кыйкырды эле. Түшүн агайдын өңү кумсарып кетти. Бул эмне дегениңиз? Жетим болуп Кудайга жазыптырбы? Байкап сүйлөңүз. Бул кыз сизге кереги жок болсо, кеңеш өкмөтүнө керек. Жооп берип калып жүрбөңүз, деди Түшүн агай. Ой, сен каяктагы чоң элең? Бул кызды багып жүргөн мен билемби, же тентип келген сен билесиңби? Деп жеңим ого бетер албууттанды. Так ушул учурда ороодон белчесинен ылай болгон акем чыга калды. Ал аялынын үй башкарып, сөз баштаган аябай жаман көрчү. Катын, сен качантан бери элди башкарып биларман болуп калгансың? Көп сүйлөө, ишиңди кыл. Ай, Таштанбектин баласы Дүшөн, алып кетер кызды. Мектебиңе окутасыңбы, чокутасыңбы, алып кет. Дегеним деген, айттымбы, бүттү. Мага чатактын кереги жок, деп жеңемдин оозун басты. Мына ушинтип жатып, мен биринчи жолу мектепке бардым. Мындай таланттын артында чоң эмгек жана туура багыт турат. Агдананын устаты чыгармачыл, таланттуу инсан. Ал Агдананын өнөрүн байкап, аны өнүктүрүүгө көмөк көрсөтүп, туура жол көрсөтө алган. Мага Агдана мындан 3 жыл мурун биринчи жолу балажанга менин иримиме келди. Апасы экөө. Кичинекей, көзү балкырайган, бир нерседен чочулаган ушундай кыз болчу да. Анан апасы келип, Шаркан Токтогуловна, саламатсызбы? Менин кызымды сизге берейин дедим эле, деп акырындан баарын түшүндүрүп айтып берди да. Анан угуп карап, анан Агдананы карасам, мындай чымыны бар адамдар кичинекей болобу, чоң болобу көзгө урунат да, сезесиң да.
Андан кийин кызды карадым дагы, таң көр менин кызым экен дедим дагы, алам дедим. Алам. Кичинекей болсо дагы мейли. Бирок 9 жаштан өйдө алчумун да. Анын жашы жетпесе дагы болбой эле алып алдым. Андан кийин кичинекейине карабай, багы талант деген талант экен да. Чоң балдардын арасында дагы өзүнүн тайманбай билген нерсесин баарын айтып берип атты. Андан кийин акырындан группага аралашты. Агдананын артынан өзүнүн классында окуган балдар, кыздар да келе башташты. Мейли деп, мунун жашындагы балдарды алчу эмесмин да, кичинекей деп. Андан кийин Агдана куйруктуу кыз болуп кетти да. Анан мунун жашындагы балдарды ала баштадым. Өкүнбөймүн Агдананы алып, Агдана менен иштегениме. Апасына дагы, атасына дагы чоң рахмат. Дайыма колдоп турат да, чыгармачылык жагынан. Ошентип андан кийин акырындан жомокторду окуй баштадык. Алдар Көсөнүн жоруктарын окуп, аларды көркөмдөп, багы диалог катары баштадык окуп. Абдан жакшы өзүн алып кетти. Алып баруучулук жагынан дагы концерттерди, мероприятияларды алып барып жагынан дагы өзүнүн талантын көрсөтө алды. Кичинекей болсо дагы диалог жагынан дагы жаңылмаштардын майын чыгарып туруп айтып берет. Багы логикасын иштетет да бул кызчы. Ар бир сөздүн, текстин маанисин, синонимдеринен бери бардыгын мындай майталканын чыгарып түшүнүп, анан өзүнүн аң сезими менен ага өзүнүн кандай десем жүрөгүн таптап кошуп туруп айтат да бул кызчы. Жөн эле сүйлөбөйт. Өзүнүн жүрөгү аркылуу чыгарып сүйлөп берет. Ошон үчүн мунун мимикасы дагы тирүү, ар бир сөзү дагы тирүү, жандуу. Баланын шыгын убагында байкап, аны колдоо бул өзүнчө чоң өнөр. Бүгүн Агдана сахнага ишенимдүү кадам таштап жатса, бул анын эмгеги менен катар жанындагы адамдардын колдоосунун да жыйынтыгы. Биз өзүбүз эле барып, жанагы эмелери бар экен, карточкалардан карап, аны Шаркан Токтогулунан сценический речь деп туруптур. Аны эми буга деле ал жерде эмне кылат деп ойлоп атсак, артистичность, выразительное чтение дегендерди айтат дегеннен анан өзүм эле жүрөгүм жагып калды да. Анан буну эжеге бардык. Ошондо Шаркан Токтогул биринчи жолу тааныштык. Анан аябай эле эже отургузуп эле аябай окуп берди, көркөмдөрдү окуп берди. Бул эмес, мен өзүм катышкым келип кетти эжеге. Анан чыгып эле айтты, жактуу десем жакты, катышасың десем катышам деп. Анан ошентип эжеге барып калдык. Шаркан Токтогулуна барганыбызга аябай сыймыктанам. Именно Кудайым биз ушу эжеге бизге туш болгонубузга. Бул деген эже деген биз действительно ал жерден кызым өстү, кандай жактан, көркөм окуу жактан, көркөм айтуудан, не только анан сабагына да аябай жардам берип атат. Кыргыз тил сабагына, орус тил сабагынан параллельно деле окшош материалдар, темалар болуп калат экен. Биринчи апам Балажанга алып келгенде Шаркан Токтогулунага алып келген. Шаркан Токтогуловна мага тамсил, шак жана туура сүйлөгөндү үйрөттү, көптөгөн ырларды үйрөттү. Мен ушул Балажанга барганга Шаркан Токтогуловна мага аябай жагып калды. Мен келечекте таланттуу артистка жана ырчы болгум келет. Чоң ойгондо актриса болом дейт Агдана. Балким бул азыр кичинекей кыздын кыялы сыяктуу сезилер, бирок дал ушундай кыялдар чоң сахнага жетелейт. Анткени талант бул жөн гана белек эмес, ал эмгек, аракет жана жүрөктөгү сүйүү. Ал эми Агдананын жүрөгүндө ошол сүйүү бар. Демек Агдана кыз келечекте биздин сыймык болчу кыз десек аша чапкан болбосок керек.